Жугушту оорулар ооруканасына кызамык илдетине чалдыгып кайрылгандар барган сайын арбып жатат. Оорусу өтүшүп кеткендер жаткырылбаса жеңил ооругандар дарыгерлердин кеңешин угуп үйлөрүнө кайтууда. Айдын башынан бери 1000ге чукул адам дарыланып чыкса, учурда 400ге чукул илдет жатып дарыланууда. Илдетке кабылгандардын саны күндөн күнгө күчөп жаткандыктан ооруканалардын палаталарында орундуктар калбай, дартка кабылгандар мына минтип коридорлорго чейин жаткырылууда. Кайрылгандардын көбү ымыркайдан тартып 19 жашка чейинкилер. Алардын бири Салима Нурбаеванын уулу. 2 күн мурда ооруканага оор абалда түшкөн бала. Азыр башын көтөрүп калды. Салима айым уулун убагында эмдетпегендиктен оорутуп алган мойнун алат. Температура болду, жөтөлдү. Ошо 2 күн үйдө 3 күн алып калыппын. 2 күн болду келгенибизге. Жакшы. Балам сразу тамак жеп, көз ачылып, мына жөтөлү да калып. Ар бир бөлүмдө 40-45 киши жатып дарыланууда. Илдеттерге дар-дармектер аксыз берилүүдө. Дарыгерлер илдетке чалдыккандар дароо аймактык бейтапканага кайрылууну сунуштайт. Антпесе жугушту илдет өтүшүп кетсе башка органдарды жабыркатат. Айып эле кыйналып атабыз, анткени башка жерден да 6-чы больницадан, шаардык 6-чы больницадан дагы бир 40 орундуу орун ачылып, кечээки ошо жакта жатып атышат. Анан Чуйской областной больницадан ошо жерден дагы 30 орундук болуп ошо жерге ачылдык. Аябай көп оору болуп атат. Эми подиум инфекция деп коебуз жана эми бул эпидемия эмес, бирок подиум инфекция. Саламаттык сактоо министрлиги лабораториялык текшерүүдөн кийин 500ге чукул адам кызамык менен ооруп жатканын аныктады. Мындан улам министрлик республика боюнча атайын штабтарды түзүп, оорунун алдын алуу чараларын күчөттү. Учурда кошумча вакцина алууга каражат бөлүү өтүнүчү менен өкмөткө кайрылды. Нургүл Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1-канал.